Kayırılabız biz kayra. Mana proyekti dayandı. Düşün bergen 6 ay oldu. Düşün üçün 6 ayga çeyin аны bir жолу эме атканда. Каяда düşün 100 келгенде сразу пленкамен жаапкен. Теплица кылчу. Анан жылуу болуп бере берет экен айра түшүндүчү. Декабрга чейин бере берет дейт. 5 гектарга тегелдепчи. Özgöçü jırgal bilemsiň, özgön jer özüm turagym. Kıyaldan jedim seni jırgayga, jedim seni jırgayga. Babalardan kalgan jer, batı tottoy jangan jer. Kara düzü ketseyda, ayrılabız biz kayra. Kölün sorusu жетебизде өтүп жаткан агроөнөр-жай комплексинин өнүктүрүү боюнча семинардын катышуучулары Düşün berekesi bayramına koş gelildi. Gürkürөгөн güz gelip düşün berekesi tөгүлгөн күн жалкыга жагымдуу жергеңизге жугумдуу болуп ырыс кешик жыл болосун. Seminarımız kanday olup ötmey olup kalganına biraz toktala getirdik. Azamat dinimiz gelip kalganken gelip sizge şu kanday işler sürüyorken bir malumat bereli. Tuğandar, bu seminer yüzünden ötmek, alan Çomoy oblastlık oldu ama biz Uzak Grup deyen kampanyanın yetekçisi oluruz. Azık kuakta 60 hektar жерге өзүбүздүн багыбызды тиккенбиз. Биз азыр ошол карагат көчөттөрүн өстүрүп атабыз. Биздин компания биринчи жолу Кыргызстандан эми көп эмес бирок жаңылык катары Дубайга 2 тонна абрикос экспорт кылдык. Буну документациясына где-то 1-2 айдан ашык убакыт кетти. Абрикостор калып атканынан мындай аябай аракет кылып чуркадык. Ушул 2 тонна абрикосту кетириш үчүн аябай оор болду, бирок аягы Дубайдын бар рыногуна турганда эртең менен кирген уже кечинде жок калды деп бизге сүрөттөрүн көргөзүштү. Бул эми муну эмнени айткыбыз келет? Жакшы экстра, жакшы продукта, жакшы товарларды өндүрүп чыгарсак, алармандары ар дайым табылат деген нерсени айтабыз да. Анан жакынкы эле мына көчө күнү эмеге Монголияга биринчи фура алманы жөнөттүк. Ушул жерден ошол темир кубалар документин даярдап беришти. Биз мисалы үчүн Россиянын шаарларынан бардык чоң-чоң заводдорго бизде мындай карагаттарды көргөзсөк, алып ооздуп көп, карагатыңар аябай жакшы экен, бирок бизге 200 тонна алып келип берди. 200 тоннадан ылдый сүйлөшө албайбыз. 200 тоннадан өйдө болсо, биз силер менен сүйлөшөбүз депчи. Эми урматтуу туугандар, бул жакта карагатты барлар барбы? Агротунан карагат сатып жүргөндөр бар. Бир чака карагат сатсаңыздар канча пайда табасыздар? 1000 сомдон өйдө атат буну. Лесная красавица Кыргызстандыкы. Бул Новосибирскиде Хиловский деген чоң базар бар. Жылда барып быйыл 2 жолу барып карадык ошол жакты. Ошол Хиловский рынокто Кыргызстандын алмуруту өтө даамдуу, жыктанып турат. Бирок товардын илик жасалган эмес. Могулу эже айтып сатып аткан элечи. Мен ушуну уялганыман жаап койдум деп атат. Кыргызстандан ушундай начындай товардын илик жок болуп атат депчи. Эми могул болсо Өзбекстандын алмуруту могул 145 рубльдан сатылат. Караңыздар, жакшы кылып тизип койгон. Могул ичине мындай үстүнө сирич пленкадан өйдө жаап койгон. Бирок ал кыйын эмес да. Баарыбыз сатсак жакшы өндүрүп туруп, жакшы упаковать этели. Мындай эме бар да, адамда характер бар да, биринчи көргөндө көзүнө жакса, андан кийин аны алып жейт да. Тиги көзүнө кычырап көрүнүп турса, кайсын аласыздар? Эми силер билесиздер, Кыргызстандыкын алышыңар мүмкүн, бирок көзгө кычырап көрүнүп турганда орустар Өзбекстандыкын алат да, акчасына карабайт. Туугандар, ошол качественный өстүргөн үйрөнөмүн.
Moğol algınot, Kabardina Balgaryanın algınotu. 160 rubldan Kelokski rınakta bir ay burun özünün telefonuna tartkan sürettörler. Bu olsa Kırgızstanlıkı. Eğer bir nerse öztürsek, kaçısını yıl öztürür. Yani bunca öztürgen son daha geçin hareket edip koysan, kaçısına çıkmalış, omoyla da bunday. Jakşınakay upakovka, jakşınakay satsak, alacak varanda da jakşı gerek. Elmeye Kelokski rınakı tanıdık, bu degen. Rusya'nın severinde Novosibirsk'de çok jakşı bazar, günde yüzlük furalar gerek, yüzlük çıkart, oşal Kelokski rınaktan Sibir'deki Rusya'nın sever janında çok 10 şarkı uçul bazardan taraydı. Bizge eng жақын базар, биздин товарлар ушул жакка барат. Биз бир нерсени кыларда, эмнеге деген суроолорду көп жооп беребиз да, бизнесмен катары эмнеге аны кылышыбыз керек, эмнеге кылышыбыз керек, 5 жыл эмнеге жооп бериш керек да, бул жана кайден системасында. Башкаларга салыштырмалуу. Карагат мисал үчүн өтө буга жөнөкөй силердин чарчап турганда башыңарды оорутпайбы? 1 гектар карагаттан мындай орточо кыргызча деп кой мындай аябай кыйналбай карап 10 тонна карагат алса болот. Аны 120 сомдон сатса 1 миллион 200 миң сом алса болот. Эми муну айталы дегенибиз бизге карагат жетпей атат да алармандаргачы. Рынок мындай көп карагат чыкпайт. Эми мунун бир 200-300 миң сомун тергенге башка жумуштарына кетирсеңер деле 1 гектардан 1 миллион тапса болот. Эми арпа, бугдай жанагындай эми картошка менен жамандай бербешибиз керек. Алда жакшы культура бар. Бирок буну дагы көбөйтүшүбүз керек. Ар бир биздин оюбузча ар бир айыл өкмөттө 1 гектардан карагат, ар бир үйдө бир 10 сотыйдан болуш керек деген оюбуз бар. Анткени жакшы пайда берет. Андан кийин карагат ден соолукка пайдалуу, анан техника менен чогултууга болот. Эмнеге деген суроолорубуздун биричи, мисалы үчүн бизде жумушчу күчү кыйын. Могу ушул райондо эле, мисалы үчүн жайында 2,5 миң сомго чейин баасы көтөрүлүп кетет биржамыкы чектеген жумушчулар. Анан муну комбайн менен чогултса болот. Комбайн менен чогултканда могул мисалы үчүн эртең карагат көбөйсө, бир трактористтер мындай комбайнды Польшадан артына сатып келет. Азыр бизде эле сүйлөшүп атабыз, өзүбүзгө да бир комбайн алып. Эгер мындай биздин беларустарга кеттерсе, бир күндө 4 гектар жер жетерсе болот. Эгер мындай комбайн алып келип алсак, бир күндө 8-10 гектарга чейин тергенге мүмкүнчүлүк бар. Мындай оңой эле чечиле турган маселелер да, бул уже жарым-жартылай чечилген нерселер. Анткени карагат өзү бизде азырдан бар да, ошондо эле көбөйтүп коелу деп атабыз да. Бизде жаз 15 күндүк эле биздин жетебизде вообще көлмөчү, Кыргызстанда деле. Мындай кыш болуп туруп эле бат эле күн жылып келет да. Анан баарыбыз эле ошол 15 күндүктө баарыбыз бир кичтей кыштата даярданалы, окууларды өткөрөлү, күзүндө сөйлөйт, карагаттарыбызды тапшырып берип атабыз. Карагаттын сорттору тууралуу айта турган болсок, туугандар, карагаттын өтө көп сорттору бар. 150-200 200дөн ашык сорту бар. Биз башка сортторду бирөөнүкү жаман, бирөөнүкү жакшы деп айта албайбыз. Бизге бүгүнкү күндө доступный болгон сорттор, мындай таанымал, өзүн жакшы бизден көргөзгөн сорттор, биринчи, экинчиси болсо, карагат экиге бөлүнөт. Механикалык сборка болот, андай колго сборка болот. Ошол механикалык сборкага көбүрөөк басым кылып атабыз, бирок аны кол менен да теребесе болот. Мындай капельный орошение менен 1 гектар жерди биз жана кыргызча килейген сууну агызып алып сугарып атпайбызбы, майнап чыгарыпчы. Могул эле сүрөттү таптык да көчө интернеттен. Бирок баарыбыз билебиз агызып сугарганды. Ошол сууну эгер үнөмдүү пайдалансак, ошол суу менен 30 гектар жерди сугарсак болот. Мындай жакшылап эсептесек, туугандар, Кыргызстандын суусу өзүнүн Кыргызстанда кайрак жердин баарына жеткирсе болот. Болгон эле мындай ойлонуш керек. Өтө деле кымбат эмес мунун баарычы. Ойлонуу кеңешүү негизинде ушундай семинарда бетме-бет бир тууганча отуруп, чечишип алып, мындай туура жолдорун тандап иш алып барсак, мисалы үчүн ошо байын адистер бизге эсептеп берди. 1 гектар жанагы секундасына 100 литр деп эсептейт да, 100 литр секундасына 5 саат аккан суу менен 30 гектарды сугарса болот, капельный кылса. Эми капельныйдын аябай көп жакшы жагы бар. Бул бүгүн эле чыккан нерсе эмес, туугандар. Мунун чыкканына өтө көп болгон. Муну менен көптөн бери башка мамлекеттер алектенип жүрөт. Биз баягы Тилек Токтогазиев айткан, баягы көп жыл артта калып, жана 100 канча жыл калдык деп артта деп атпайбы? Туурасы бар да. Оңой эле баарыбыз өтөлү капельныйга өтүшкө аракет кылалы. Жанагы артта кылсаңар, водоем жасаганда мисалы үчүн жазында бизде мындай случай болду. Ушул водоемго өзүнүн мен эч кимди эрежеден чыккыла деп айтпайм. Эрежеси боюнча геомембрана салынат. Бирок ушул биздин водоемго геомембрананы эсептесек,
570 000 сомго эсептеп берди геомембрананы. Эми ушул эле жанагы теплицанын пленкасын койдук. Где-то 18 000 сом айланында. Эми биякта мындай дейт да, мен дыйканмын. Менин болгону 500 000 сомум бар. Мен ошону 1 гектардын баарына жеткиришим керек да. Могу мисал үчүн водоем менен эле токтотуп койсок, акчабыз жок калбаш керек да. Мындай болушунча экономный жолдорун караганга аракет кылабыз. Ягода боюнча сапаттуу көчөттөрдү колдон келишинче өстүрүп атабыз. Дагы көбөйтүшүбүз керек да. Мунун биринчи көчөтү көбөйсө, эндиги жыл мөмөсү көбөйүп, мөмөнүн аркасынан жанагындай элдин эмеси жашоо бул эми. Ушул бизди байытып жыргатып ийет деп айткандан алыспыз, бирок бул деген бир акча алып келе турган жолдордун бир тармагы да. Түшүндүңүздөрбү? Органикалык кайсы чарбасын өнүктүрүү долбоору бар. Ошо долбоордун кеңешчиси агроному Нурбек мырзага берсек. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү ушул семинардын катышуучулары жана келген коноктор, биздин долбоордун максаты ушул Кыргызстандагы органикалык өндүрүштү арттыруу жана органикалык кооперативтердин ошондой эле органиканын мүмкүнчүлүгүн жогорулатуу максатында иш алып барып жатат. Ысык көл областында бул долбоордун ошо иш алып баруу областы кайсы айылдарда дегенде ошо Маман, Теплоключенко жана Тосор 3 айыл пилоттук аймак болуп тандалып алынган. Анан негизги максаты долбоордун бул ошол Кыргызстандагы органикалык саясат базасын чыңдоо жана ушул кооператив ушул айылдардын органикалык өстүрүү жана мүмкүнчүлүгүн жогорулатуу, аларга кооперативтерди түзүү менен инфраструктура түзүп берүү. Бул жерде ошол долбоордун алкагында 2 кооператив түзүлгөн органикалык. Бири ушул Маман органик. Негизги өстүргөн культуралар булар валериана, ушул дары чөп өсүмдүктөр, валериана, картошка, ошондой эле карагат, тала өсүмдүктөрү, анын ичинде ошол которуштуруп айдоодо. Жалпы өндүрүү көлөмү валериан 280 тонна, календула ушул кооперативдин өндүрүү көлөмү 3,5 тонна, эми ромашка жана мачека 2 тонна. Бул кооперативтерди түзүп, аларга керектүү болгон баягы өздөрү бизнес план жазышкан. Ошонун негизинде аларга керектүү техникалык камсыздалып берилген. Мындан сырткары ошол жакында ошол проекттин дагы максаты бар. Ошол Маман органик кооперативине, Маман элине валериан кургатуучу цех жана валериан кургатуучу линия салып берилди. Ал эми экинчи ушул аймак пилоттук айыл болуп саналган Тосор айылында Тосор органик кооператив түзүлгөн. Жалпы мүчөсү саны 63 киши. Негизги өндүргөн культуралары бул кооперативдики ошондой айылдыкы абрикос, алма, өрүк, картошка жана карагат. Айылда ушул проект алкагында ушул кооперативтерге кандай инфраструктуралык база түзүлүп берилип жатат, ошол боюнча бул сүрөттө көргөндөй кургатуучу сок чыгаруучу линия, оборудование азыркы учурда жаңы ишке кирди. Алмадан сок чыгарып башташты. Өзүңүздөр көргөндөй бул выставкага коюшту. Фасоль, карагат, клубника, малина, корей түркү, корей капустасы өстүрүлүп, эксперимент жүргүзүлдү. Мындан сырткары ошол өндүрүлгөн продукцияларды керектүүчүлөр менен байланыштыруу максатында агротурлар жана экспорт уюштурулган. Башка жанагы тажрыйбалуу дыйкандарга барып, алардын жеринен тажрыйба алуу максатында тренингдер ошол дыйкандарда уюштурулган. Ошол мындан сырткары ошол дыйкандарда баягы техникалык мүмкүнчүлүктөр жетишсиз болгондуктан, баягы органика кичинекей аянттарда жүргүзүү ылайык болгондуктан, дыйкандардын баягы мини техникалар менен, каражаттар менен камсыздап, ошо сервистик бригада түзүү менен органиканы жайылтуу иштери да жүргүзүлгөн. Анан проекттин алкагында ошол жогоруда айтып берилгендей, Корея мамлекетине ошол кооперативдин лидерлери, ошондой эле мамлекеттик органикалык департамент иштеген сотрудниктердин органикалык билимин жогорулатуу максатында Кореяга ошондой эле айфон эл аралык органикалык кыймылынын баягы окуусуна өткөрүлгөн. Алдыда ошол жогоруда айтылгандай Маман органик кооперативинде Маман айылында валериан жана дары чөптөрдү кургатуучу цехти салып берип, ошондой эле дары чөптөрдү кургатуучу линияны орнотуп берип, ишке киргизүү. Ал эми мамлекеттик Ысык областтык департаменттин ошол 4 этаждагы имаратын ремонттон өткөрүп, Жетегиз районунда, Жетек районунда эмес, азыр
7 областта тең окутууларды жүргүзүп атабыз. Бул эмне үчүн дейсиздер? Бардык аймакта өтө кызыккан гана дыйкандарга окутуп, кызыккан гана дыйкандарды жетектеп кетпесек, баягы биз алуучу сурап аткан сапатка жана объемго жете албайт экенбиз. Ошон үчүн биз кулачыбызды кеңири жайып, 7 областта окууларды жүргүзүп, айрыкча Талас нарында жакшы жыйынтыктарды алып, айда бизди кайра чакырып атышат. Биз болсо барып договор түзүп келебиз. Ушул окууларды жалгыз эле валериана эмес, азыркы күндө ромашка, календула, анан эхиноцея деген дары чөптөр бар. Бул дүйнө рыногунда суроо талаптары бар дары чөптөрдү өстүрүп атабыз. Анткени дыйкандар өстүрүп алып, бирок кайка сатат. Азыркы күндө бизде абдан жакшы ооба валериана востребованный, суроо бар, талап бар. Бирок ошол эле кезде ошол суроо талапка жараша баягы сапатын же кескен кездегисин, же болбосо жууган кездегисин биздин дыйкандар, биз менен договор түзгөн дыйкандар абдан жакшап келишет. Бирок биз менен договор түзбөгөн, өзүлөрү өз алдынча сепкен дыйкандардыкы өтө начар сапаты. Биздин органикалык айыл чарбаны өнүктүрүүдө, айыл чарба министрлигинин органикалык чарбасын өнүктүрүүдө жана органикалык айыл чарба технологияларын колдонууда 2019-жылы органикалык айыл чарба департаменти түзүлгөн. Ошондой эле ошол эле жылы май айында Кыргыз Республикасындагы органикалык айыл чарба өндүрүшү жөнүндө номер 65-мыйзам кабыл алынган. Ошондой эле биздин органикалык айыл чарба департаментинде ар бир областта 7 филиалдарыбыз, ар бир областта 7 филиал бар. Ошол филиалдардын ичинде биздин Ысык-Көл аймактык филиал 1989-жылы уюшулган жана ошондой эле органикалык айыл чарба саясатын Кыргызстанда жайылтуу, Кыргыз Республикасындагы аймактарда пилоттук чарбалар түзүлүп баштаган. 2019-жылы 44 пилоттук чарба республика боюнча түзүлсө, азыркыга убакытка чейин пилоттук чарбалардын саны 133кө жеткен. Ошондой эле анын ичинде биздин Ысык-Көл областында пилоттук чарбалар 2019-жылдары 5 пилоттук чарба болсо, азыркы мезгилде 2022-жылга 18 пилоттук чарба жана 450 гектар маалында кеткенде ошо экспортко чыкчу органикалык дары чөптөр ошо Кыргызстан боюнча экспорттоодо сал башында турат. Бир маалымат калды. Бизде түштүктөн келген коногубуз бар экен. Азия багбандардын бирикмесинин жетекчиси Абдулла Ташиевичке сөз берсек. Биз жалгыз эмес экенбиз. Борбор Азия багбандар биримдигинин ушу 7-8 жылдан бери жасап аткан жумуштардын нөмөлөрүн көрүп мен аябай кубанычтамын да. Мына азыр карап турсам бардыгыңыздардын көзүңөрдөн нур жанып, сүйүнүп турасыңар да силер. Кудай кааласа, мына жаз келе турган болсо мен малина отургузамын, клубника жасаймын. Мына мурдагыдай кылып мен арпаны карызга алып, аны сееп, анан кийин болсо акырында келгенде аны сатып, анан дагы карыз болуп калбайт экенмин. Мен малина эге турган болсом, ошодо 1 миллион сом киреше анык бар экен. Эгерде жакшы карасаң, 4 миллион сомго чейин киреше бар экен деп силердин көзүңөр жанып калды. Бул экономика, бул капитализм. Биз ошондо жашап атабыз. Биз токтотушубуз керек. Ошо өкмөт бериш керек эле деген сөздөн болду, унуткула аны. Биз капитализмде жашап атабыз. Ким канчалык жакшы иштей турган болсо, ошончолук жакшы жашайт. Мына азыр биздин эң баягы аксап аткан жерибиз эмнеде болуп атат? Туугандарым, бизде тажрыйба менен эле билим жок. Калганы бизде бар. Эң основной бизде бар. Бизде жер менен суу бар. Эми бир аз аракет кылып туруп, ушунун илимин, билимин алып ала турган болсок, биз жакшы жашап кетишке бизге чоң даңгыр жол ачылып турат. Мына эми туугандар, Борбор Азия багбандар биримдиги өзүнчө эле аракет кылып, биринчи соц тармактардан чыктык, анан кийин эл кыдырып чыктык. Финляндияда ушундай болгон экен. Бир киши чыгып, Финляндияны оңдоп кеткен экен. Америкадан келген бир эмигрант келиптир дагы, отуруп эле ол дагы багбан болгон экен. Багбан болгон экен дагы, анан
элдин жашоосун көргөн дагы ушулар бир жакшы жашап кетсе экен деп туруп анан кутты мага окшоп туруп эл кыдырып район жүрүп мына 4-чү жолу кыдырабыз. Мына Кудай кааласа жакында башталат, бактабат. Ошол жерге бардыңыздарды чакырамын. Ким болсо бизге иши кылса ушул бак отургузам деген киши эле келсе биз бесплатный сабактарыбызды берип, сорт тандоо боюнча, анын астына кандай кам көрүү боюнча, аны деген каякка сатуу боюнча кенен кесиде силер менен сүйлөшө алабыз да. Туугандар, менин номериме жазып койгула. WhatsApp'tan da жазып койгула мага. Абдулла Ташиевич десеңиздер, мен силердин ушул өзүңөрдүн Жетегүз районунун багбандар биримдиги бар. Мен ошонун ссылкасын таштап коёмун. Ошол биз менен иштешип аткан багбандарга кошулуп алып, ошол жерде тарыхчылык алмашып, сонун жумуштарды аткарабыз. Бириксек колдон келет туугандар. Болгону илим менен тажрыйба жетишпей атат. Биз эмне кылып атабыз? Начар көчөттү келип отургузуп алабыз Өзбекстандан чыккан контрабанда. Аны деген 9 жыл күтөбүз. Анан биз деген айперинди күтүп алсак, ол жерден бир крокодил чыгып калат. Базарга барсак эч ким албайт аны. Ошол маселебиз биздин. Көчөт тандоодо болуп атат. Анын астына кам көрүүдө болсо, жалалар болсо эмнени иштетип атабыз? Азот, селитра, пицицид, гербицидди иштетип атабыз. Не фитосанитариядан өтпөй калып атат. Эмне кылыш керек демек? Демек биогумус, хлорелла, туурабы? Ушуларды биз силерге үйрөтөбүз туугандарым. Борбор Азия багбандар биримдиги жакында жүрөт дагы. Кудай кааласа өзүбүздүн катарыбызга удостоверение берип, фамилия атыңарды, сүрөтүңөрдү чаптап, Борбор Азия багбандар биримдигинин ардактуу мүчөсү деген удостоверение таркатабыз. Ошого бардыгыңыздарды чакырамын. Борбор Азия багбандар биримдигине мүчө болуп кирип, ийгиликтүү багбанчылык жасап, биз аракет кылайлы. Бизде 3,5 миллион иштете турган жерибиз бар. 3,5 миллион гектар. 3,5 миллион гектар жерде 2 эле киши багытта карай турган болсо, 7 миллион киши бакка кирип кетет экен. Элестетип көргүлө. 7 миллион орун ачылып атат. Анан ошодон ар бир дарак, мисалы үчүн, ар бир гектардан 1 миллион сомдон киреше ала турган болсо, бул деген эмне? 35 миллиард доллар жыл сайын Кыргызстанга ар бир кыргыздын чөнтөгүнө ошончо каражат түшүп турат экен. Демек бизне бир эле жылкы пайдабызга жыл сайын бирден асман шаар салып турсак болот да. Ушундай сонун жакшы проектти мына бизге ушул тартуулап алып келип аткан Борбор Азия багбандар биримдигин колдоп бериңиздер туугандар. Бардыгыңыздарды өзүңүзгө чакырабыз.